Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Метро Братиславскаядагы Тройка дүкөнүн көбүңүздөр билсеңиздер керек. Буга чейин көп эле жолу тарттым. Аябай чоң арзандатуу азыр старт берилди жайкыга, туугандар. Не только эркектердин кийимдери, аялдардын кийимдерине дагы старт берилди, туугандар. Жолдорун дагы силерге көргөзөйүн. Братиславскаянын бешинчи выходу, метродон где-то бир 5 мүнөттүк жол экен. Парковкалардан азыр силерге, агайындар, көргөзөмүн. Аябай кеңири парковкалар бар, баардыгы бекер. Жүрүңүздөр, туугандар, биз менен чогуу болуңуздар, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Кеттик. Бешинчи выходтан чыгып, оң менен басып келгенде, могу жерде Вукс точка бар экен, пекарня деп жазылып турат. Вукс билдин алдынан ушундайынан оң менен басабыз, туугандар. Ориентир болсун силерге. Жүрүңүздөр. Мына, туугандар, биз айтылган Тройка дүкөнүнө жетип келдик. Мына, кухни деп жаздык могу жерде, одежда, обувь, аксессуар, Тройка 3. Мына, туугандар, могул жерде ломбард деп жазылып турат, стоматология деп жазылып турат могул жерде. Анан парковкалар боюнча айтсам, могул жерлер полный бекер, туугандар. Мына ушул парковкалар баары бекер. Анан могу двор жака дагы койсоңуздар болот, шлагбаум жок, эптештирсеңиздер болот. Жүрүңүздөр, анда ичкери киреликчи. 10дон 10го чейин иштейт бияк. Ассалому алейкум, кандайсыңар? Ассалому алейкум, кош келиңиздер. Эс убактарыңар жакшыбы? Аллага шүгүр. Арзандатуулар дагы баштадыңар? Ооба. Кудай кааласа. Сиздерди магазиниңерди дагы күтүп көргөн эжелерим бар, сурап калышат. Ооба. Азыркыга чейин видеолорду сурайт, жөнөтүп коесуң, биз көрүп таппай калдык, номерлерин жөнөт депчи. Азыр кандай арзандатуу башталды ошондо? Бизде жайкы товарларга. Мындайынан көргөзөлүк, аябай чоң дүкөн бул жерде анча. Азия Микс тартып жүрөм дагы, кайсы эле? Үч филиал бар деп айтып келем да мен. Ооба, Нагатинская. Нагатинскаяда мына. Жазгыларга полный. Полный жазгыларга 30%, 1000 рубльдук футболкалар 700дөн, 700дүк дагы 30% түшүрүп берилет. 700дүк футболкалар дагы бар азыр силерде? Ооба. Аябай жакшы. Аялдарыкы дагы ошондой эле, көйнөктөр, а? Көйнөктөр, футболка, жакты бар. Эркектерге шорталар, жазгы шым, баардык нерселер ошо 30% болуп атат ошондо. Ооба, жайкы шымдардын баарына 1500дөн болсо 1000 рубльга чейин скидка болот. Булар фабричный, Пекин фабричный, жука, азыркы ысык погодага аябай жакшы. Бул жакта классический деле, мындай лендор деле бар. Баарына 30% скидка. Булар 1500дөн болсо 900дөн болуп калат. Аябай жакшы. Шымдардын баарына 30% скидка. Анда бир башынан элдерге көргөзүп берелик. Ценаларын эстен чыгарбай, кудай кааласа. Ооба, кудай кааласа. Рубашкалардан башталган да, могу аксессуарлардан кошуп. Ооба. Бизде рубашкалар 1600дөн, лен рубашкалар 2000дөн, Турция булар 1800дөн. Разный расцветкалар бар. Булар дагы Турция 1600дөн, көрүңүздөр. Стойка воротник, пол классика. Разный расцветкалары бар. Жең кыска рубашкалар 1600дөн. Булардын дагы бири-бирден калган, буларга дагы скидка. Футболкаларга дагы батник футболканын түрлөрү көп, размерлери бар. Разный түрлөрү. Буларга дагы 30% скидка. Бардык футболка, батник. Булар деле 1200дөн болсо 800 ушундай болуп калат. 30% скидка менен. Ушул ак, кара, көк бардык түрлөрү, расцветкалары бар. Джинсыларга өтсөк, джинсы бул жерде көрүнүп жатабы? Булар прямой шымдар, Турциясы бар, Пекини бар. Турциялар 2000дөн, 2700дөн бар. Буларды көрсөңүздөр болот, аябай жакшы. Пол классика, прямой кийим. Булар 1500дан. Пол классика жука шымдар. Банандын түрлөрү көп, Заранын, разный. Расцветкалар менен, булар 2000ден баары. Катуу катуу сүйлөй беребиз. Резинка менен шымдар. Резинка менен шымдар 1800дөн. Булар жаңы келген, күзгүгө кичине калыңыраак, 1800дөн баары. Мындай түрлөрү бар, мына азыр көрсөтүп өтөйүн, жакыныраак тартып койсоңуз дагы болот. Бул шымдардын баары 1800дөн. Разный расцветка, размерлери бар. Булар 1500дөн. Бул жака өтсөк, бизде үстүбүзгө стримшотты худи без капюшона, ушундай 2000ден. Булардын дагы фабричный, сонун качестволору. Рубашкалар бар экен. Дальше бул жака коюлуп калган, булар 2000ден, уже күздүк, кичине калыңыраак булар. Мындайлар, мындайлар. Ушундай эле джинсы костюмдар, бунда төрт расцветкасы бар, 2500, 2000ден. Худилер, булардын да расцветкалары менен 2200, 2000. Булар болсо 1600дөн. Булар 2000ден, булар 1600. Худилер мындай түрлөрү бар, караңыздар. Булардын да полный размерлери менен. Биз бир штуктан эле чыгарып койгонбуз, потому что место жок, ошон үчүн. Бул жеңи узун кофталар уже күз келип, жакындап баратат. Булар 1100 рубльдан, көрүп алыңыздар. Сонун, качестволору жакшы, фабричный. Булар мындай баа эч жерде жок. Жең узун кофталардын баары ушундай эле 1100, 1500 максимально. Үстүгө кие турган ветровкалар 1500, 1500. Двойка костюмдар, спортивный костюмдардын эки үч түрүн көрсөтүп өтөйүн. Турция 4500дөн. Азыркы кичине ысыгыраак, бирок күзгүгө болот. Ушулардын баары жаңы келген. Бул жакта дагы ошондой эле двойкалар, ошону көрсөтүп өтөйүн. Сонун шымдары дагы айрыкча жаш балдарга жакшы жарашат. Ветровкалар 2000 рубльден. Ушунун кара расцветкасы дагы бар, мынакей кара, мондойлар бар, мондай цвети бар. Булардын баары 2000ден. Бир бирден чыккан пока, бирок полный размерлери бар. Булар деле 2000ден, жамгыга жакшы. Мындай замком худилер дагы жакшы, булар дагы жакшы сатып жатабыз, аябай жарашкан, сонун, качествосу жакшы, 2800дөн турат. Мондай түрлөрү бар. Безруковкалар 2000ден, мынакей мондай түрлөрү бар. Безруковканын жакасы менен булар 2500дөн. Бунун дагы жашыл, коричневый расцветкалары бар. Ошондой эле бизде кардигандар күзгүгө джинсы менен, полуклассика шымдар менен, сонун, 2500дөн. Мындай түрлөрү бар, көрсөтүп өтөйүн. Сонун расцветкалары, жарашыктары аябай жакшы. Дальше бизде ушул акция шымдар бул жак. Бул жакта ушу күзгү товарлар келип баштады. Мына шымдардын качествосун көрүңүз, сонун жарашат, без манжет, манжеттери менен түрлөрү бар. Бир эки түрүн көрсөтүп өтөйүн. Булардын баалары, кстати, 2500дөн, булар 2000дөн. Ошондой эле 1500. Бул жакта жалаң 1500, 1500 шымдар. Футболканын түрлөрү көп. Булар 1000 рубльдан 700 рубльда болот, 30% скидкалар менен. Эки үч түрүнө тааныштыра өтөйүн. Холодок тоже 1000 рубльдан 700дөн болот. Булар деле ошондой. Если 600дүн футболкалары болсо, могу ошонун, булар 400 рубльден болуп калат. Бирок качестволору жакшы, фабричный. Ошондой эле футболкалардын түрлөрү көп негизи, келиңиздер барыңыздар. Булар деле 500дөн болуп калат. Джинсы шымдар бул жакта башка фасондор. Джинсы шортылар, буларга дагы 30% скидка баарына. Бул жакта двойкалар бар, баардык чоңураак размерлери калган бирок. Ич кийимдер бар экен, а? Ич кийим, носки 250, 200дөн. Носкилердин баары 70. Сумкалардын бааларычы? Сумкалар 1500. Кроссторго төлөгөнбү? Кросстор 44, 45-размер могу жакта жалаң ушундай эле. 30% скидка буларга дагы, 44, 45-размерге. Мына кроссовкалардын баалары канчадан канчага чейин болуп калат? 1100дөн 3500гө чейин. 3500дүгү кайсы? 3500дүктөр мыналар, мындай. Качество каяктыкы бул? Вьетнам. Бизде алып кийген, уже 2 ай болду ачылганыбызга, алып кийгендердин баары кайрадан кийип келет, жакшы, сонун. Жалоба жок. Жалоба жок. Макастар бар экен, а? Ооба, булардын баалары ушундай эле: 1100, 1500. Аябай жакшы. Эжелердин кийимдерин өтөлүк анда. Ооба, эжелердин кийимин өтөлү, бул жактан баштайлы. Акциядан башталык. Акциядан баштайлыбы? Жок, мына кофтадан баштай берейин. Кофталар 1500дөн, кофтанын баары эле 1500, 1600 ушундай. Бул жакта мындай обманка рубашкалар бар, эки расцветкасы менен кофталар. Бул жакта кофталар, кофтанын түрлөрү көп, мындай баардыгы 1500, 1600. Мындай кофталар бар, могулар деле аябай жакшы жарашат. Булар эжелерге стандарт жүрөт размерлери. Мындай кофталар бар. Бул акциялар, бизде акция. Ушул эле футболка калды 500дөн, баары. Майкалар 300дөн. Көйнөктөрдүн баарына 2000 рубль болсо, 1400дөн болуп калат. Двойкалар деле 2000 болсо, 1400дөн. Күзгүгө бул өзүм кийип турган рубашканын ак расцветкасы, кардиган. Эгер бир өзү келген болсо, образ тандашып бересиңерби бул жактан? Ооба, кудай кааласа. Бул жак худи 1500, спортивный костюмдар 1900дөн, булар 1900дөн. Азыркы погодага аябай жакшы, мынакей, жаш кыздарга болот. Булар өздөрү отдельно эле 2000дөн бар. Мындай күзгүгө дагы двойкалар бар, булар 3500. Булардын дагы размери менен биз бирден эле чыгарып койгонбуз, потому что место жок эмнегени. Бул жакта джинсы шымдардын түрлөрү бар, тоже кофталар менен отдельно отдельно 1400дөн кофталар, 1500дөн. Шымдардын, джинсы шымдар Турция көбү, 2000ден, 1500дан 2000ге чейин. Булардын баардыгы отдельно. Мынтип шымдарды, ушундай шымдар бар. Шымдардын баалары канчадан ошондо? Кыздардыкы? 2000, 1500дөн 2000ге чейин. Мындай өзүм шым кийип турам, ушул шымдар 2200дөн, Турция. Мына шымдар 2000ден болуп калат. Бул рубашкалар деле 1500дөн, стильно, кыздарга аябай жакшы. Мындай күлөч шымдар бар, кара стрич, удобный. Ушунун серый расцветкасы дагы бар. Бул кофта, мунун астындагы джинсы дагы аябай жакшы, Турция. Мынакей бананка, кара цвети. Бул двойка, буларга дагы скидка. Булардын да үч, төрт расцветкасы бар го. Сумкалардын баалары канчадан канчага чейин? А сумкаларыбыз баары эле 1500. Турушу 1500. Ооба. Мына бул жагын көргөзөлүк эми. Бул жак джинсы, джинсынын түрлөрү, жайкылар. Булар рваныйларга кичине скидкасы менен жайкылар. Мындай бананкалар бар, уже күзгө келди. Булардын баалары 2500дөн. Стрич, аябай ыңгайлуу, жумушка кийип эле кетесиздер, как трикого окшотуп эле, спортивный шымга окшоп эле. Мондай жана клештин серый расцветкалары, мондай клештер бар, мондайлар бар. Мыналар дагы аябай жакшы, удобно кийген, повседневный кийгенге аябай жакшы. Кардигандар 1500дөн, 2000ден, 1500дөн кардигандар. Мындай кардигандар бар, мынакей. Рубашкалар тоже, буларга все сезонный го, булар өтө берет, 1500дөн булар дагы. Ошондой эле бул жакта жайкы шымдар, буларга дагы скидка, кстати, 1500дөн болсо 1000 рубльдон болуп калат. Жай менен эле аябай жакшы саттык. Сонун посадкалары аябай жакшы, расцветкалары бар. Шымдардын баарына скидка, мынакей, 30% скидка болот. Бул жакта уже күзгү товарлар, триколор кыздарга 1800, 1300 ушундай. Бул жак юбка болуп калат экен бизде. Джинсы юбкалардын баалары 2000ден, 1500дөн. Бул классический шымдар, булардын баалары болсо 1500дөн болуп калат. Анан могу шымды көрсөтө кетейинчи азыр өтүп койгон. Бул классикага дагы, спортивный болуп деле кете берет, аябай ыңгайлуу, сонун шым. Баасы 2200дөн. 2200. Ооба, бирок ошого стоит эле да, сонун аябай эле. Качество башкача экен э. Калың, калыңдай болот, бирок азыркы погодага болот да, дышащий вообще. Необычный шым экен чынында, материалы башкача экен. Ошонун трико сыяктуу эле манжети дагы бар. Анан кийин размерлери дагы эжелерге сонун болот, 2500дөн. Пиджактар 1500дөн, 2000ден, моундай разный расцветкалар менен 2000ден. Бунун деле үстүнө отдельно кылып сатабыз, булар деле 2000 болуп калат. Безрукавкалар 1500дөн. Женский обувьта бизде акция 30% баарына. Баарына? Ооба. Булар баардыгы жайкы? Жайкы, ооба. Кедалар деле бар, бирок баарына акция 30%. Келсеңиздер болот. Моундай босоножка 1500дөн, 1000 рубльден болуп калат булардын баары. Булардын баарынын размерлери бар. Примерочный бар экен бул жакта. Примерочный бул жак. Бул жак нижний белье, эжелерге нижний белье 200дөн, 500дөн, 700дөн. Носкилер бар ошол. Туугандар, атайын колдон келишинче батыраак көргөзгөнгө аракет кылдык. Буга чейинки тартылган видеолор 45 мүнөт, 40 мүнөт болуп кетет эле. 20 мүнөттүк кылышка аракет кылдык. Көрсөткөнүбүз болду, көрсөтпөй калганыбыз көп болду дегендей. Андыктан келиңиздер, үй бүлөлүү, семейный келип кийинип кетсеңиздер, бир 10 000ден ашкан болсо, бир аз арзандатып бир нерсе кошуп бересиңерби? Ооба, кудай кааласа. Кудай кааласа. Так, 30% скидка, бул уже каждыйынан 300 рубльдан түшкөн болобуз, 400 рубльга чейин. Ооба, негизи эле буга чейин тартканда деле айтып келем, чынында үстүнө аз эле кошконсуңар, кудай кааласа. Эми кымбаттатпай турсуздар мындан кийин, э? Жок. Негизи айтам да, жакшы. Минимальный цена, баардыгы эле жакшы. Ооба, эгер Клиенттин көп эле ыраазы болуп. Ооба, кайсы бир учурларда. Анан түшүрүп бер деп бизде соода көп болот, биз түшүрүп беребиз обязательно. Клиенттер ким түшүрүп бер деп түшүрүп берген болсок, комментарий калтырыңыздар. Негизи эле ошол телелөрү чынында жакшы. Ооба. Келген, билгендер болсо, түшүрүп бер деп сурашат, биз кыргызбыз, кыргызбыз деп, макул деп түшүрүп беребиз обязательно. Жакшы, ишиңиздерге ийгилик. Ар дайым элдин кызматында жадырап жайнап ушундай кызмат көргөзө бериңиздер. Күз келип, мына жаан чачын дагы башталып калды. Келип кийиниңиздер, футболкалардан алыңыздар, ичкиге баары бир футболка керек болот. Рахмат, эже карындаштар, ага инелер, көп сүйлөп койгон болсок, кечирим сурайбыз. Келерки видеолордон көрүшкөнчө. Сау болуңуздар. Кирди чыкты болуп калса, бирөө жарым издегендер болуп калган болсо, Сүйүн номерлерин ушул жерге коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет. Чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет, туугандар. Издегендер болсо, мына скриншот кылып калыңыздар.